Амансыздарбы, кадырман калк, калайык жорт. Арбаңыздар намысын бекем сактаган Айкөл Манастын урпактары. Жаштар сүйлөсүн телеберүүсү Талас областынын Манас районундагы Кызыл Жылдыз айылынын Рахманбердиев атындагы орто мектебинде. Сиздер менен кесиптешим Айдана Аратбек кызы жана Мээрим Күрчбек кызы. Бүгүн биз сиздер менен талкуу кылчу тема жаштар жана аракетчилик. Аны эмесе алгач биз төрүбүздүн куттуу конокторо менен тааныштырып өтсөк. Юриспруденция факультетинин ага окутуучусу Жумагулова Венера. Юриспруденция факультетинин ага окутуучусу милициянын полковниги Бисембаева Күнсулу. Манас районунун баш имам хатиби Миржалал Ажы Даданбаев. Дилмирөөгү коомдук кайрымдуулук фондунун мүдүрү теле алып баруучу Темирлан Акматов. Үч коргон айылынын аксакалдар кеңешинин төрагасы Сатимов Анарбек Ажы. Кыргыз казак коллежинин директору юридика илимдеринин кандидаты Эргали Абдикаимов. Кызыл Жылдыз айылынын имамы Юнусов Абдыманап. Талап тоно, коркутту, шантаж, аянучтуу угулганы менен азыркы учурда мектептерде өзүнүн кулачын кеңири жайды. Анда эмесе ошол аракетчилик, бири-бирин коркутуу деген теманын үстүндө талкуу кылсак. Жаштар сүйлөсүн. Аракетчилик деген эмне? Тойчубекова Акмарал, 11-чи класс. Аракетчилик бул мектептеги зордук зомбулукка кирет. Коркутуу үркүтүү менен моралдык жактан, физикалык жактан күч көрсөтүп, адамдын жеке мүлкүн тартып алуу аракетчилик. Ушул кезге чейинки аракетчиликке сиз кабылгансызбы? Жок. Жок. А бирок көрүп калган учурларыңыз болду эле, күйөө болуп болгон. Өзүңүздүн мектептин ичиндеби? Жок, мектептин сыртында. Мектептен сырткары. Чоң рахмат. Аракетчилик дегенде сиз кандай түшүнөсүз? Аракетчилик деген бул жаш балдарга жана мектепте окуучу жашы 18ге жете элек жаш өспүрүмдөргө зордук зомбулук көрсөтүү жана өздөрүнүн улуу өздөрүнөн кичи болгондорго үстөмдүк кылуу жана физический жана денесине залал келтирүү күч колдонуу. Сиз көбүнчө калыңыз беле? Жок. Калган эмессиз. А мүмкүн башкаларга өзүңүз жок. Басым көргөзүп андай болгон эмес. Болгон эмес. Күйөө болдуңуз беле? Жок. Сиздин оюңузча аракетчиликке көпчүлүк учурда кандай адамдар кабылат? Жаш өспүрүмдөр жана мектепте болгон окуучулар деп ойлойм. Менде бир сунуш бар да, урматтуу жаштар, ушул нерсени кантип токтотобуз? Болуп атат. Мына былтыр 100 ашык жаш балдар, өспүрүмдөр каза болду Кыргызстан боюнча. Эми бул жерде силер дагы жакшы ишке себепкер болуп каласыңар, тилекке каршы кээде 50 сом үчүн, 30 сом үчүн жаны курман болгондор бар да. Ана ошону айтпай коюп атасыңар да, билесиңер, көрөсүңөр. Бирок билмексен болуп, жанагы мындай өлмүш болуп деген сөз бар го. Ошентип коюп анан эмне болуп атат? Ошол учурда көп адамдар запык чегип атат. Жакында эле мынакей могул Чолпонбай айылында да бир окуя болду. Ошол азыр мындай толпа эки жак мушташып жамаат менен. Анан темир колдоруна таш, ушундай нерселер менен чыгып атат да, ушул нерсени ким токтотуш керек? Ошол эже агайларга айтсаңар, жанагындай стукач деген термин бар, ошол нерсени айтыш керекпи, айтпаш керекпи, же өлүп кете бериш керекпи, эмне дейсиңер? Менин оюмча аракетчиликти көрүп калган жерден айтыш керек, анткени бул болбогон эле нерсе бир адамдын өмүрүн түбү менен чечип коюшу мүмкүн. Аракетчиликке азыркы учурда балдар эле эмес, кыздар да кабылып жатат. Буга кандай көз карашыңыз? Ооба, кыздар да калып жатат көз карашым. Эмне себептен болушу мүмкүн? Анткени ар бир үй бүлө ар кандай, балким акча жагынан тартыш болгондуктан ошол үчүн өзүнүн кичүү адамдарга акча талап кылып өзүн муктаждыктарын толуктап алыш үчүн. Ошону атаңарга айтсаңар, мугалимдерге айтсаңар, класс жетекчилерге айтсаңар болобу, болбойбу? Имамдарга айтсаңар, милицияларга кабар берсеңер болобу? Мындай чогуу ошону, чогуу ушул ооруну жашырбай дарыласак болобу? Колубуздан келеби?
айтсак, билдирсек болот, колубуздан келет. Бирок антип айткандан кийин, мисалы рекетчилик көрсөткөн топ, ал бир эле адам болбойт да, мисалы кандайдыр бир топ болот, 3 адамдан, 5 адамдан адам көп болушу мүмкүн. Ошол адам тиги рекетчилик көргөн адамды четтетип, аны сен коркоксуң деп, азыркы тилим айтына стукачсың деп, сен ушинтип айттың деп, адан мурункудан да көп физикалык, моралдык басым көрсөтүшү мүмкүн. Балким ошодон коркот. Стукач деген атты уккандан кийин ал өмүр бою канча адамдардын ошол рекетчиликтин алдын тосот. Кандай дейсиз ага? Мүмкүн. Бирок антип айтканда көбү келечегин ойлойт да, ошол куру намыс калдырышпайбы ошол жигиттер? Мен сөз кылышат башка деген, же алар да ушундай коркунуч бийлеп калганбы жан дүйнөсүн? Коркунуч да болушу мүмкүн, куру намыс да болушу мүмкүн. Мисалы азыр мен дагы ошол агактарга барып 15 километр сабак өтөм да, ошол жерде азыр ушинтип баягы турамечтерди жасап мынакей Чалдабарда, кара балтадан өткөн Чалдабарда 14 колонияда жалаң кыргыз балдар отурат, силердин досторуңар. Жаштары 18ге чейин ошол жерде болот. Анан ошонун көпчүлүк пайызы таластыктар. Башка улуттан жок экен, мен 3 жолу бардым арманда. Анан ошентип адамдарды өлтүрүп койгондору бар, бир болбогон акча үчүн, башка үчүн. Ушундай ак эмгек менен, мээнет менен узагыраак жашагыңар келеби? Тамек чекпей, насвай атпай, арак ичпей, ушундай эле бир нерселер менен эле барып түшкөн да. Анан тоношкон, акчалар тоногон, банктар тоногон, таксилерди өлтүргөн, аябай чоң срокту алышкан да. Анан ошого силерде кандай мындай келечекке болгон үмүтүңөр барбы? Ата энем мындай мени 9 ай көтөргөн энем, ата энем бакты, мен ошолор кийин бир мындай кыргызга пайдам тийсин, айылыма, Манаска бир пайдам тийсин деген жигиттер, кыздар барбы? Эмне менен пайдаңар келет? Анан шариятыбызда ушундай нерсе бар да, бирөөдүн акчасын жана тоногонун баардыгы арам болот. Жегениң дагы, башкаң дагы, кокус ушундай өлүп кала турган болсо жаназа буйрубай калышы да мүмкүн, кудай сактасын. Өлгөндө дагы жакшы болбойт экен да. Рекетчилиги жок эле өнүктүрүүгө болот. Мен өзүм оюмча, мен башка тилдерди үйрөнүп жана Кыргызстанда туризмди өнүктүргүм келет да. Ошол рекетчиликтин алдын кантип алдын алсак болот? Рекетчиликтин алдын ар бир бала жакшы окуп, ушуну туура түшүнүшү керек деп ойлойм. Азыркы учурда болгон түшүнбөй жатышат, туура эмес ойлошот, жеңил ойлоолук кылышат да. Мисалы ар бир эле мектепте ушул рекетчилик боюнча сөзсүз маалымат берилет да. Жылына жок дегенде бир жолу маалымат алып турушат. Бирок ошол маалыматы болсо деле кайра эле ушул ишке барышып атпайбы, эмнеге? Балким биз мектепте эле деп жатабыз, балким мектептеги окуучуларга да башка чоңдор үстөмдүк кылышаттыр ошол үчүн. Мектепте окубаган окуучулар э? Ооба. Ошондой окуяларды көргөнсүзбү? Жок, оюм да. Оюңуз э, жеке оюңуз. Рахмат сизге. Чындыгында рекетчилик. Рекет деген сөздү укканда окуучулар жаштар эмес, ата-энелер да токтоп калышат экен. Анда эмесе, ошол рекетчилик жөнүндө биз серепчилерибизден да сөз алсак. Эме менде бир немеде азыр мына көрүп атасыңар. Ошол менин оюмча могул интернет күнөөлүү болуп атат биринчиден. Экинчиден ата-энелер башка жакта болуп, Россияда, Казакстанда болуп балдар бош калып атат. Экинчиден баягы мурун бизде союз убагында мындай эмгек үйрөтчү да, эрте менен кетчи, кечинде бутун араң сүйрөп тартып келчү. Анан мындай башка туура мечтер жасаганга деле убакыт болбой калчу. Азыр көбүнчө ушул нерсе менен 99% жаштар туура мечт жакка кетип атат да. Интернетти ачканда эле туура эмес нерселерди көрөт, туура эмес фильмдер, мультфильмдер. Мына азыр көрүп атасыңар да, бир өлкөдө мешитке кирип келип туруп эле эмне болду? Жанагы оюн ойногондой эле атып салды, 49 адамды кырды мисалы да. Ошон үчүн бир эле адам автомат менен ойноп эле жана ит аткандай эле итти тантып атпаса керек балким. Ошон үчүн мен ойлоп атам, бул жерде боштондук, анан жана руханий дүйнө толбой атат. Анан менимче ошол могул мечит имамдары, хатиптер, милиция орган, жалпы мугалимдер, агартуучулар, айыл аксакалдары, жаштар комплекстүү тарбия бериш керек. Комплекстүү тарбия берсек ошондо жана боштуктардын баардыгы толуп келечекке болгон бир кадамдар жакшы болот го деген ойдомун. Агай, бул жерде мына айыл аксакалдын төрагасы турат, ошону ойнугалы кандай иштер жүрүп жатат рекетчиликтин алдын алуу боюнча сиздерде? Энди бул рекетчилик деген азыр бизде абдан өсүп кетти, особенно жаштарыбыз мектептен күчөп атат. Мунун баардыгы мен ойлойм да, ушу өзүбүздүн өсүп келе жаткан муундарыбыз, өсүп келе жаткан балдар, кыздарыбыз
ушул сайл ушул өздөрүн өзү кармай албай, токтоно албай, ушул баарчылыктын өтө бир сонун биз заманда жашагандан билбей, азыр Кудайга шүгүр, токчулук, баардык нерсе бар, кийим бүтүн, оокат бүтүн, не кааласа кийет, не кааласа ичет, чөнтөктө акча бар. Ушунун баардыгы мына ушул таасир этип атат дейм да. Бул өтө кыйын. Энди экинчи жагын айта турганым, бул ар бир инсанда аң сезим болуш керек. Мынау азыр отурган ушул жерде балдар, кыздарыбыз жаш эмес. Алды 10-15-16 келип калды. Карап алып эле ошого ерчибегиле. Сиздердин учурда болчу эле ушундай эрекетчилик, бири бирине үстөмдүк кылуу деген. Ал убакта бул каяктан андай болсун. Урматташык, сыйлачык, жолдошторубуз көрө албай калсак, мени издеп барчык. Ошо билген акылыбызды, насаатыбызды бирибизге айтып турчубуз. Азыр таптакыр башкача болуп кетти да. Мына ошону энди өзүңөрдү мына аң сезимди көтөрүп, бири бириңерди урматтап, сыйлап, эгер бир жолдошуң туура эмес кылса, бетке айтып койгула. Сеники туура эмес, кой мындай нерсени. Бунун баардыгы кийин келип турса алакасы кимге тийип атат? Ата энеге тийип атпайбы? Мына ата эне азыр баардык ушул балдарды кандай кыйынчылык менен өстүрдү? Өзү кийбей ичпей ушулардын баарын татынакай кийиндир ичкизип койду. Бүткүл күчүнүн баарын силер үчүн жумшап атат. Мына ата эне өзү 40га чейин гана жашайт экен, 40дан ары жагы баласы 18-19 чыкканда проблеманы ошого түшүп атпайбы? Анан ата эне ошо мүкчүйүп, ошо баласын ойлой берип, давление болуп эле больницада жатып эле кылып атпайбы? Ошон үчүн ата энени кадырлагыла. Ар бир кылган ишиңердин баары туура эмес болсо, түздөн түз ошо ата энеге тиет. Ал ойлонот, түнү менен кайгырат, айтпайт силерге. Айтпайт. Айтса эмне? Мына каз бар асыл өлүп атат. Өзүн өзү чыштап атат. Мына ушундан коркуп ата эне сүйлөй албай да калды балдарына. Ошон үчүн мына отурган балдар айдан айтат. Аң сезимди көтөргүлө. Мына мечиттерге көп келгиле, особо жаш балдарды айтат элем. Мына коомдук иштер жакшы аксакалдардын сөзүн уккула. Кагынын сөзү капка сал дейт. Кагынын айткан сөздөрүн уксаңар жаман болбойсуңдар. Биз эч убакта силерди жаман жолго салбайбыз. Силер Кыргызстандын келечегисиңдер. Кыргызстандын тургуза турган мына отурган силерсиңдер. Ушул жерден кандай деген билимдүү илимдүү балдар чыккан ушул күндөн. Ушул жерде мен 40 жыл мектепте иштегенмин. Мына ошол жогорудагы серепчилердин ою боюнча жаштардын ой пикирин угалы. Сиздер кошуласыздарбы серепчилердин оюна? Себепчилердин айтканына кошулабыз. Анткени биздин ата энелерибиз өз күчтөрүн баарын жумшап, бүт аракетин башка балдардан кем калбай аракетин кылып баарыбызды багып келе жатат. Жана кошулабыз дегенде стукач болуш керек. Кошуласаңарбы айтыш керек болот да. Азыркы стукач дегенде биздин мындай аң сезимине жана кур намыс катары болот го дейм. Эгер интернеттин да залал тийип отур, ошондон ар бир айылдан жана достор катары болгондон сүйлөшөт, телефон менен баттабышат. Силер ушул жөн эле актер болуп атасыңарго деп мен ойлоп атам да. Мисалы ата эне айтса жат дегенде жатыш керек да. А силер болсо мына телефон менен эмне кылып атасыңар? Жана группанын тайпанын баары кошулуп атат, анан бир убакта түндө чыгып атат, анан туура эмес иштер болуп атат, ичкен чеккенден урулар болуп атат. Мына былтыр аракты ичип туура эмес жолдо жүрүп бизде Кыргызстан боюнча 12,5 000 адам өлдү да. 3,5 000 авто кырсыктан 78% жаштар өлүп атат. Мисалы мына азыр жаз келип майрамдар башталды, мааниси жок майрамдар башталды. Анан эмне кылат? Акча чогултмай, бирөөдү жетет, бирөө болсо эмне кылат? Тонойт. Анан ошону ата эне мугалим айтса кошулбай атпайсыңарбы? Буга азыр өзүбүздөн өзүбүз башташ керекпиз. Мына улуу адамыбыз Исхак Разаков айтып кеткендей, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот деген. Сөзгө биз ушул сөздү мындай тил менен айтып коюп, бирок жүрөгүбүз башка болуп атат да. Ал аталарыбыз айтканда, ошондо жасашканда түкүргөн эмес, насой аткан эмес, субботник кылып коюп, эртеси кайра баклашканы, башка нерсе таштаган эмес, тарбия болгон да. Ушундай болгон. Улуу моону утурат го бул жерде, азыр айтат болуш керек. А биз азыр эмне кылып атабыз? Өзүбүз семечке чагабыз. Өзүбүз баягы мугалим айтса урушуп койсо мына былтыр жалдап атты, эки мугалим соттолуп кетти. Болбосо арак ичип келиптир бирөөсү, эмне ичип келесиң, кечикпей келбейсиң десе менин укугум деп. Азыр силер укугуңарды эле билип милдетти билбей калдыңар да жаштар. Бунуңузга кошулам, бирок ар бирөөбүз өзүбүздөн башташыбыз керекпиз. Азыркы аң сезимибиз менен эгер өзүбүз таза болсок, өзүбүздөн баштасак, анда башкаларга да үйрөтсөк, мына аганы көрүп үйнөсөт, сиңдини эжени көрүп сиңдесөт дегендей, бизди көрүп да жаш муундар жана жаш балдар өсөт деп ойлойм. Демек буга чейин уланып келе жаткан эрекетчиликти сиздер алдын алсаңыздар болот, э? Тоссоңуздар болот. Болот. Азыр ошол үчүн эмнелерди кылып жатасыздар? Өзүбүз туура жүрөбүз жана өзүбүздүн инилерибизге туура өзүбүздүн оюбузду жана ар нерселерге катышып аларга туура тарбия бергенге аракет кылып атак деп ойлойм. Чоң рахмат оюңузга.
Бишкекте да жакында бир окуя болду ошол өспүрүмдөр. Ошол баратканы түртүп кетишиптир. Ошентип кетип эле анан кийин бирөөнүн жалгыз баласын пычакта өлтүрүп коюшту да. Больница жетпей өлдү да. Мисалычы, ошон үчүн эмне десем ушундай түшүнүк болуп калды. Мына биздин көчө, бияка налог төлөшүң керек, бияка келгенде бизге кайрылышың керек. Эми кандай биз кандай өлкөдө, мыйзамдуу өлкөдө жашап атабызбы же кандай өлкөдө деген маселе да. Бул жаштардын түшүнүгү болуп атат. Мисалы да. Мына окей, ал соттолду баягыш, тиги өлдү да. Ошон үчүн урматтуу жаштар, Кыргызстан деңгээлде сүйлөшөлү. Мына биз баягы актёр, актрисалыктан качалы туугандар. Кыздарда көп нерсени билесиңер. Телефон деген, WhatsApp, Instagram, Facebook, Одноклассники, Wi-Fi менен көп иштерди жасап атабыз. Анан ошого кыргызга бир салым кошолу деп атабыз да. Чындыгында ушундан 5-6 жыл алдын жигиттер гана аракетчиликке кабылат деп айтсак, ал эми азыр андай деп айтуудан да качасың. Себеби дегенде ушул 2 жылдын арасында биздин кыздарыбыз да ошол нерсеге барып жатат. Демек, бул эмнеден? Кыздарыбыз эмне себептен ага барып жатат? Мне кажется, слово рэкет вообще неприемлемо, правильно, да? В первую очередь, что должно быть? Уважение друг к другу, дурс па? Если вы будете друг друга уважать, друг друга будет ценить, то это слово вообще искоренится. Все дело в том, что вот практика показывает, знаете, почему так происходит? Потому что каждый молодежь хочет показать свое превосходство. Да? Вот я превыше тебя, ты слабее меня. Вот отсюда, мне кажется, начинается рэкет. А все начинается с семьи. В первую очередь надо уважать старших, в первую очередь надо прислушивать своих преподавателей, учителей. И это не называется стукачеством. Если вы увидели такой негатив, вы как-то должны сплотиться, собраться и обсудить. Вот тогда никогда в жизни не будет рэкета. В слове рэкет, вы думаете, это значит не только вымогать деньги. Кто-то хорошо оделся, начинает у него забирать или одежду, да, просить, или, например, забирать сотовые телефоны. Вот отсюда все начинается. Поэтому вы же молодежь, вы горите, вы должны сами себя совершенствовать, вы должны побольше читать книг, побольше смотреть передачи такого воспитательного характера. А сейчас у нас молодежь что делает? Больше мы смотрим негативы, да? И начинаем их подражать. Поэтому, кажется, все это в ваших руках. Вы же молодые. Это есть девиз у молодежи, если не я, то кто? Вы должны каждый друг другу помогать, друг другу советоваться, тогда все будет прекрасно. Ну, конечно, такие случаи, наверное, встречаются. И это, конечно, зависит от каждого человека индивидуально. Изилдөөлөр боюнча бири-бирин басмырлоо көпчүлүк учурда аз камсыз үй-бүлөлөрдүн үстүндө болот экен. Бул пикирге кошуласыздарбы? Рекетчилик дегенде мына тереңден алып карасаңыз, эң башысы бул сабатсыздыктан келип чыгат да. Жанагы кордук көрүп аткан киши өзүнүн укугун билбейт. Кордоп аткан киши азап тартатынын билбейт да. Эгерде ошо барып туруп айтса мени камап коет деп тиги сабаты жетпейт. А тиги киши болсо мени кордоп атат, мен барып туруп директор, мектептин директоруна болбосо, эжейге болбосо, ата энем болбосо, укук коргоочуларга айтам деп ошонун несин жетпейт да. Ошондуктан ушул баардыгы Европа мамлекеттерин айрым бир учурларда жамандайбыз, жакшы жагы да бар. Европада бул рекетчилик деген жок да. Ар кайсы өзүнүн укугун билет. Ошондуктан укугун билбейт. Бул жерде бирөө айта элек дагы окуучулар, мен баардыгы жаман окуйт деп айта албайм го. Артында отурган балдарыбыз ушуну айтпай атат да. Бунун сабатсыздыктан келип чыгат. Бунун баардыгы эле сабатсыздыктан келип чыгат. Сабаттуу болгон боло турган болсо мени эмнеге тонойт экен деп бирөөсү айта албайт. Бирөө айта элек, эмнеге мени тонойт экен? Менин соткамды эмне алат экен? Менин бул укугум, бул менин өзүмдүн мүлкүм деп эч кайсы айта албайт да. Ошондон өзүнүн укугун биле билиш керек. Анан ар жака барып мектептин арты барда тепкилеп атса жөн эле туруп бербеш керек. Сен азыр мени тепкилесең, мен азыр барып милицияга айтам деген жок да. Бул эмнени билди? Бул сабатсыздык. Ошондуктан сабаттыраак болуш керек. Сабаттыраак болуш үчүн мектепти жакшы окуш керек. Ар бир предметте айтылып турат, жазып турат, ар укугун айтып атат. Келечекте маселен мына биздин университетте, Кыргыз Казак университетинде юридика неси бар, факультети бар. А ошол убакта айтып атат, ошондо окутуп атабыз биз. Вот сиздерге окшоган 9-нчу класстан барып окугандар бар, 11-ди бүтүрүп окугандар бар. Биз ушул жерден окутуп атабыз Кыргыз Казак университетинде. Адам өзүнүн укугун жакшы биле билиш керек. Мындай бир сөз бар да, азыр айрым бир учурларда биздин агайлар, эжелер мени деп айтып атат. Ой, кайда барсаң юрист дейт. Чет мамлекеттерде ар бир үйдө бир киши юрист бар өздөрүнүн укуктарын билүү үчүн. Ошондуктан бул ашык билим эмес, юридика илимдери деген бул ашык илим эмес. Бул ар бир үй бүлөгө керек, мектепке керек, коомго керек, кварталга керек элем. Эргали Дарханычтын айрым сөзүнө кошула албайм да, жана сабатсыздыктан депчи.
Бишкек шаарында 66 гимназия бар. Ошол жерде олимпиадада чемпион болуп жүргөн, биринчи орунду алып жүргөн бир кыз өткөн жылы ошол 9-чу кабаттан секирип каза болду да. Анан мугалимдер баары айтып атат, жакшы окуган кызыбыз эле дейт. Мектептен алды дейт да. Бул жерде мен айтып турган, ал эмне себептен секирип өлдү десе, анын апасы каза болот. Анан баягы бизде Куран окутуп келет эмеспи? Анан жардам берип кой, туугандарын келет десе, мен укугумду бар, укугумду төлөйбө дейт. Бул силердики эски дин дейт. Нени эле айтып атасыңар дептир. Анан интернет сөздөр бар өчүп анан өлдү да. Ушул жерден ыйман жетишпей атат го деп ойлойм. Менин жеке чолок акылымда ыйман тарбиясы болсо, атанын сөзүн угат, агайдын сөзүн угат. Мисалы да туура эле айтып атат кой депчи. Силер силер ошону укпай атасыңар. Кээде укугун жакшы билет дагы, бирок милдеттерин унутуп атабыз да. Ошон үчүн жаштар айтсаңар, могул жерде азыр мындай мотурайып отурасыңар. Бирок баягы кылыгыш илгер 40 жылда билинчү, азыр 40 секундда билинет. Кимдин ким экенин могул жерден эле карасаң, ал ким кандай сүйлөшүп атат, бүттүгү данныйлар бар. Кантип жазды, эмне кылды? Ошон үчүн жанагы пайгамбарыбыздын осуяты бар. Билим алуу бешиктен баштап көргө чейин дейт. Илгер болсо мен ата энелерди да ушул жерден күнөөлөйт элем. Азыр эжелерге да суроо. Ушул жерге ата энелер чогулуш кылганда канча пайыз ата энелер келет? Силерге суроо. Экинчиси, илгери мына жерде бүт жомоктор, жомок менин жан дүйнөм деп жомоктор турат. Илгер чоң атасы, чоң энеси, ата энеси жомок менен балдарды уктатчу, жомок менен тургузчу. Азыр балдар ыйласа, илгери энелер эмне кылчу? Соска берчү. Азыр болсо колдоруна сотка берип калды. Мисалы да бул жерде бул да көйгөй. Айтсаңыздар. Бул жерден эми мына мен Темирлан агайга каршы чыгатын момент бар бул жерде. Эгерде мектепти аябай жакшы окуган бул сабаттылыкка кире бербейт бардыгы. Эгерде бир эки үч эле предметти жакшы окуса аябай жакшы бала болчу деп жанагы жоголган бычактын сабы алтын деп эле айтып атасыз да. Ал жанагы өлүп калгандан кийин аябай жакшы жагын эле издеп карап туруп атат. Бул исламда эле туура көрүнүш. Жок, андай эмес да. Эмне үчүн ушу бир бала чыгып ушул убакка чейин айта элек да. Мени ушундай рекет коркутту, тонады, соткамды алды деп айта элек да. Мына жерден азыр мына неге бир ушу Кызыл Жылдыз айылында, Манас районунун Кызыл Жылдыз айылында рекетчилик жокко дейм анда. Азыркы Бишкекте бир мектепте болгон окуя, биринчи класска келген кыздар балдардын ата энеси 70% 78% ата энеси жок балдар келип атат да. Мээримсиз балдар келип атат, анан көчө балдары келип чыгып атат тилекке каршы. Силерде кандай акыбал? Айтылган нерселер шаарда болот окшойт. Мына кыздар арасында рекет биздин мектепте, мен өзүм ушул мектепти бүтүргөм, 97 жылдан бери келип иштейм. Кыздар арасында рекет бизде болгон эмес, болбой эле койсун, такыр болгон эмес. Балдар арасында бар, бирок биз мектепте чогулушту ар бир чейректе өтөбүз, ата энелер жалпы конференция. Ар бир ай сайын аталар канаты бар бизде. Совет Отцов Райымберди экени тааныйт чыгарсыздар, жубайы келип отуруптур. Ошол киши келип туруп иш планы бар, бир жылдык балдар менен иш алып барат. Балдар арасында болгон болуп жатат жана деле. Эки баланы аныктап биз ИДН кызматкерлери менен иштешебиз. Өткөн айда эле мынакей ажы акелерибиз келип деле биз иш чара өтүп бердик. Балдар арасындагы мигрант үй бүлөнүн балдарынын эмне кыйынчылыктары бар, жана антип зордук зомбулукка дуушар болгон балдардын кыйынчылыктарын баарын сахналаштырып көрсөтүп берип, мен ойлойм балдар ошол нерседен эле бир айдын ичинде өзгөрүүлөр болуп жатат да. Анан буга барган балдар деле сүйлөшсөң жөн эле көрөйк деген сиятта, бул илгертеден калган салт деген сөздү бекем кармап алган да азыркы балдарчы. Эче дагы бир сунуш да, суроо. Мисалы мына биздин азыр окуучулар башка айылга барганда же районго барганда эмнеге мушташып атат? Себеби эмнеден? Ал жөн эле эмес го дейм. Бул жерде бир жанагындай мен биринчи атаман деген бир маселе бар да. Менин районум, менин айылым деген ушул оорудан чыга албай атабыз да. Же болбосо менин көчөм деп коюшат го. Андай нерсе бизде болгон эмес. Бизде Покровка айылында болушу мүмкүн. Себеби былтыркы жаман окуя иш болуп кеткен. Баласы ауруу айыл менен Покровка балдар мушташып бир баланы өлтүрүп да коюшкан. Ал ошо центр жакта. Анан биздин эң жаман коркунучтуу нерсе бул, биз чек аранын жанында турабыз. Анан могу бийлик тараптары кичине карап жардам берип жатат бизге. Кандай иш чара болбосун ата энелер менен биз жашырбайбыз. Ящик доверенность бар, бишенин кучусага балдар даже мугалим туура эмес мамиле кылса мугалимге жазат. Эжеке, тарбия заводчуга же мага жазат, же соцпедагогко, баланча эжеке мындай кылып койду эле деп. Анан ошону биз ачык алып туруп этегине чейин чыгабыз да, эмне себептен ушундай болду. Ишеним Кутучанын жардамы деле бар бул мектепте. Анан
мектепте рекет жок дегенге мен дагы деле айтам, болуп жатат. Бирок биз өз ара молдолор менен айыл аксакалдын чыгаган инсандарын чакырып, ошол балдар менен иш алып баратабыз да. Канча атене келет ошол чогуу? Бизде атене жалпы мектепте 450-ден ашык окуучу бар, бирок биз өткөн изилдеп чыксак 226 атене бар экен. Чогулушка 186 келет. Анан дагы мындай маселе болуп атат да, мисалы азыр бул биринчи маселе, экинчи маселе мисалы кээ бир жерлерде, кээ бир айылдарда бул жерде албайбыз го, мисалы башка жерлерде ошол кыздар боюна бүтүп калып, анан кийин ошол мектеп жетекчиси замдары кеткен учурлар бар да. Анан кээ бир ата энелер айтып атат да, ошол бала 5-6 саат силерде болот да, анан мектепти күнөөлөп коюп атат. Мен ойлойт элем, ушул ата энени да жоопко тартыш керек, анткени бул маселелер түндө да болуп атат да. Анан ошентип рекетчилик болуп кыз талашып мушташып барып, анан ушул нерселер да чыгып атат да. Ар бир бала өзүнүн ата энесинин жолун жолдогонго аракет кылат да. Кээ бир бала ошону идеал катары тутат. Мисалы да, андай окуучулар деле бар, кездешкен, биздин райондо болгон. Бул мектепте деле агай жаңылтпай айтпаш керек, болгон учурунда. Мен эмнени айтмак элем, жылса мондай болсо да, бизде ата энелердин, кээ бир ата энелерден мен ыраазымын. Жана мектепти көп жерде орозо болсо, ооз ачар кылып алсаң деле баягы мугалимдер, баягы мектеп деп. Анан биз бала кезибизде союз убакта өстүк, могу телевизорлор, в гостях у сказкины күтчүк биз мисалы. Ушуга сиздер эми акыр келипсиздер, жаштар сүйлөтөт, берди менен жаштардын атынан үнүмдү угузайын. Ушуларды бир колго алса да, жанагындай жаман нерселерди, мисалы мурунда эле авария болгон, өлтүргөн болгон, тоногон эмне үчүн бизге көрсөтпөчү аларды? Аны жашырчы. А бизде азыр болду, азыр эле балдарга көрсөтөбүз да биз. Негизи сиздердин колуңуздардан келсе ушул эмелерди карасаңыздар, жана интернетте деле колдонгон туура, бир жагы бул жакшы балдарга көп нерсеге деле үйрөтөт, бирок булар көбүнчө жакшы жагын албай эле жаман жагын, жанагы запретный плод сладоктоп коет корустар, ошону көргүзө келет да. Мүмкүн баарыбыз жапа тырмак турсак, ушулардан тыюу салсак болот болуш керек балдарга. Интернеттин жаман жагын эле колдоно бербей, жакшы жагын колдонуш керек. Бул биринчиден контент цензура керек болот бизгечи. Мисалы кандайдыр бир нерселерди көрсөтпөш үчүн аларды жаап жашырып, жакшысын чыгарып, жаман жашырып дегендей. Анан кийин рекетчиликке балдардын туура эмес жүрүм турумуна ата энеси эле эмес, балдардын өзү да күнөөлүү деп ойлойм. Демек жаманын жашырганда айтпаш керек турбайбы э, сиздин оюңузча? Ооба. Рекетчилик болуп жатса айтпаш керек э? Жок, рекетчилик болгондо аны эми кандай ошол болуп аткан коомдо эле эметиш керек, айтыш керек да. Аны бүт интернетке чыгарып, бүт Кыргызстанга айтып чыгарып ал туура эмес деп ойлойм. Өзүнүн ишенимдүү гана адамдарына айтуу керек э? Саламатсызбы? Саламатчылык. Менин аты жөнүм Разак кызы Фируза. Мен 10-чу А класста окуйм. Мен азыркы айтып кете турган, кошумчалап кете турган нерсем бул кылмыштуулук да. Кылмыштуулук бул чырча тактуу үй бүлөдөн жана уруштан жана адамдын баягы эң биринчи үй бүлөдөн баштайт го турабы, үй бүлөдөн өзүнүн эмесин. Ата энен бирдеке болсо эле мугалимдерге асылат. Мисалы туура эмес бирдеке кылып койсо аны дагы мугалимге. Мисалы ата эне илгерки кезде чоң аталарыбыз атабызга, апабызга жакшы макалдарды, жакшы жомокторду айтып берип, алардын санаасын жакшы нерселерге толтурганда. Демек рекетчиликке бизде ата энелерибиздин туура эмес тарбиясы күнөөлүү болуп калабы? Ооба, көбүнчө ошол нерсе да. Демек илгерки аксакалдар жок болуп калды. Азыр баягы сиз айткандай телефон да, көп нерсени телефон зависит этет да. Кичинекей балдар өзүнүн ой санаасына туура ашыкча нерселерди, маалыматтарды алып коет да, анан сабак окуганга да убакыт жок болуп калат. Убакытты туура эмес пайдалануу бул дагы окуучуларга эмне десем терс таасирин тийгизет дагы. Бул нерсени баягы бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып баарыбыз кошулуп, баарыбыз биргелешип чечсек мунун баары ишке ашат деген ойдомун да. А жаштар болсо аксакалдар кээде мындай старый деп коет го, старик деп жанагындай бул сөзүн укпаган учурлар болот го. Алар ал заман башка, бул заман дегендей баягы айтып коет го неме деп. Кыргызстанда азыркы балдар көбүнчө телефондон эле маалымат алат, бирок жаштарды биздин кары картаңдарды, улуу муундарды укпайт да. Мисалы өзүмдү айтып кетсем, мен кары картаң чоң аталарым бар, алардын сөзүн укканда мен аларды элестетип, аларды мындай тарбияны көп эле алгандай өзүмдү мындай эмне десем эски дебейм да, өзүмдү алардын баягы улууну урматтап, кичини узаттап, карынын сөзүн капка салып
Демек бизге азыркы күндө чоң аталарыбыздын акыл насаттары жетишсиз. Саламатсызбы, менин атым Нурбек кызы Айпери, 10-а классынын окуучусумун. Сурооңузду айта алсыз. Рекетчиликти кантип жок кыла алабыз, кантип алдын ала алабыз? Рекетчиликте биз мектептеги эле рекетчиликти айтып атабыз. Мектептен тышкарда абдан көп рекетчиликтер бар да, аны биз азыр бул жерде айтпай элебиз. Анан жа башында Темирбан агайыбыз айтып кеткендей, Японияда 30 тоннадан ашык бир жылына китеп окуйт экен дейт. Ал эмнеге Кыргызстанда окуйт дейт? Уядан эмнени көрсө учканда ошону аласың дейт. Биздин Кыргызстанда мыйзам андай эмес да деп ойлойм да, анткени демек мыйзамда китеп окуу деп жазылбаганбы? Биз же кандай болуп калды? Жок, андай эмес. Ал жакта Япония менталитети ушундай да, баштан эле окуп кичинекей бала кезден окуганга үйрөтөт. А Кыргызстанда болсо бизде үйрөтөт, бирок анчалык деңгээлде эмес, терең деңгээлде эмес. Өзүр айткандай же ата энелер башка жака кетип башка жакка кетип калганда балдар кароосуз калып калат да. Бирок 11 жыл мектепте китеп окуу деп эле айтышып атпайбы? Же мугалимдин сөзү жетишсизби? Сөзсүз түрдө ата эне да айтыш керекпи? Окуу дегенде биз азыр мындай түшүнүк болуп калганда, окуу десе эле биз азыр чоң окуу жайга барганда мен акта ой акча менен эле кирип кетем деп айтат да. Ал эми Япония башка тышкары мамлекеттерде ал жакта акча албайт, өзүнүн билим деңгээлине карап атат да. Биз жакта болсо окубайсың десе ой мен акча менен эле өтүп кетем деп. Демек сиздин оюңузда ошол рекетчиликтин алдын алуу үчүн биз көп китеп окушубуз керек экен, э? Ооба, көп китеп жана катуу мыйзамдарды да чыгарып койсо дейм да. Ошо чоң окуу жайганда эме чоң окуу жайларында акчаларды акча алганга тыюу салынып. Ооба, чоң рахмат. Мен бул кыздын оюн толуктагым келип жатат да, анткени бул айтып атат, бул биздин оюбузча бизге айтышып атат чоңдорчу, окугула, рекетчилик кылбагыла деп. Анткени айтып атат, бирок өздөрү ал нерсени кылышпайт да. Ошондуктан биз да угуп атабыз, бирок аны кылып аткан жокпуз. Ушуну айтам. Демек өздөрү чоңдор өздөрү кылышып атабы, рекетчилик кылып келип туруп анан сиздерге рекетчилик кылба деп айтышып атабы, э? Чоңдор бизге айтышып атат кылбагыла деп, бирок арасынан көрүп атабыз да мындай чоң эле адамдардын башка бирөө үстөмдүк кылып жатканын жана бизге деле окуу дейт, өздөрүн окуп атканын көрбөйбүз. Анда жинтиктөөчү сөздү серепчилерден угалы. Алхамдулиллах, алхамдулиллах раббил аламин, ва салату ва салам алла расулуллах Мухаммади ва алихи ва сахабихи ажмаин. Кумату имандар, окуучулар, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салам Мухаммад айтты: "Алхамду бар биз мусулманбыз. Мусулман адам деген ким деген болот мусулман адам деген?" Мусулман адам деген тили менен, жүрүш менен, жашоо менен адамга бербеген зыян адам ошол мусулман деп эсептелет да, туугандар. Ошол үчүн баарыбыз Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саламдын сүннөтү алып жүрөлүк. Мектебине директор, мектептин директору Эжекейге мен аябай ыраазымын, биздин мектепте жокко тете деди жана рекетчиликте. Ошондуктан мен буну аябай колдойм директорду. Анан кийин мына кыздар балдардын дагы активдүү чыкканына мен аябай ыраазымын. Мындан кийин дагы ушундай эле уланта бергилер, Кыргызстандагы бир премьерный мектептердин алды болгулар. Ошондуктан сендерге ар дайым ушундай неде болууларыңды каалайт. Билинип туруп бир имам болгон кишиде балада кызда ал жакшы тарбия таалим бар го дейм. Өзүңөрдү урматтап сыйласаңар жолдошторуңорду ата энеңерди урматтап сыйлайсыңдар. Дайыма өзүңөрдү сыйлагыла. Өзүңөн сыйлаган адам эч убакта бул кишиге жамандык кылбайт. Рахмат. Эл жериме тынчтык тилейм бул айда, эл чөкпөсүн кайгы сана убайга, аман жетип бул жазга дагы бир жыл жакындадык Кудайга. Атың өчкөр Рекет, жаман оорудан Кудайым өзү алыс кылсын. Азыр жакшынакай ой тилектерди угуп атабыз. Анан биз эми мына покровкага барганда дагы анча мынча ой пикирибизди айтабыз. Бул жерге убакыт жетпей калды. Телевиденияны биз билебиз, бул жерде өлчөмдүү гана убакыттар бар.
Мен райондун баш имам хатиби катарында ушундай балдарды тарбияга чакыруу үчүн айрыкча ушул Бишкектен атарып келген мына ушул дил мүрөгү, адеп ахлак жана маданият борборуна өтө терең ыраазычылыгымды билдиремин. Кече жакында эле биз өзүңүздөр менен жолугушуп кеткенбиз. Районубуздагы бардык мектептерде ушул адеп ахлак боюнча жакшы бир ой пикирлер болду. Бардык мектептерди мына прокуратура, РОВУД, районо, хатибият биргелешип кыдырып чыкканбыз. Эми бул жердеги эң акыркы тыянак ушул, урматтуу балдар, кыздар, мунун бардыгын азыр биз себеп издеп атабыз. Эмнеден бул себеп? Арты эмне болот дегенде, бул жерде имандын зайыптыгы. Жана Темирлан агайыңыздар башында телефондон көрүп келип этегинде оңдоп кетти. Бул имандын зайыптыгы. Эгер иман күчтүү болгон адамда, иман күчтүү болгон жерде рекет да болбойт, басмырлоо да болбойт, терроризм да болбойт, экстремизм да болбойт. Мына иман күчтүү жерде бир бирин басынтуу эч качан болбойт. Кудайды сен көрбөсөң дагы, Кудай мени көрүп турат деген сезимде жасасак, анда бизде эч кандай терроризм дагы, эч кандай басмырлоо рекет да болбойт. Аягы этегинде мына мен силерге айтып коеюк, 20-21 кылымдын улуу инсандарынын бири Чыңгыз атабыз айтып кеткендей, адамга эң кыйыны эмне деди? Күн сайын адам болуу деди. Күн сайын адам болууга талпынып жүрө турган болсок, мындай жаман нерселерден, терс көрүнүштөрдөн алыс болобуз деген ниетим. Сиздер жаксы, баары өзүңүздүн колуңузда, максатыңызга жете бериңиз. Азыр силерге маалымат катары айтып коеюн деген, рекетчилик бул деген кылмыш, э? Ар бир кылмыштын аркасы эмне болот? Жазалуу, э? Биздин кылмыш жаза кодексинде беренелер бар. Анан кийин мен силерге просто маалымат катары айтарым, биздин беренелерде жаза 14 жаштан. Ошон үчүн мен силерге Кудай сактасын, бирок силер баарыңар уже ошол возрастной ценсти өтүп кеттирсиңер. Ошон үчүн жакшы жүргүлө. Жаштар сүйлөсүн телеберүүсүн жекшемби күнү саат 20:00 Марва ТВ телеканалынан жана кайталоосун дүйшөмбү күнү саат 12:00 көрсөңүздөр болот. Бүгүн сиздер менен жаштар жана аракет деген теманын үстүндө талкуу кылдык. Бул талкуудан жаштар өзүнө багыт алса, демек биз ийгиликке жеттик. Рекетчилик бул кылмыш. Жашообузду кылмыш менен эмес, ак эмгек аракет менен сөйлө. Кийинки эфирден көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыз.